карантин учурунда балдарды кайда кармоо керек. Они уже и сами знают, что это пока еще не каникулы. И карантин был каникулы эмес экенин балдарда түшүнүүдө. Учурда мугалимдер мектеп окуучуларына үй тапшырмаларын социалдык тармактардан жөнөтүп жатат. Карантин учурунда чектөөлөр болорун ата-энелер да окуучулар да түшүнүшү керек. Мектеп окуучулары карантин бүткөндөн кийин жайкы эс алуу учурунда кайра окуй тургандыгын ата-энелер түшүндүрүүсү керек. Карантин учурунда ата-энелердин үйдө бала менен отурууга мүмкүнчүлүгү болбосо, бала багуучу дайындап, баланы коопсуздукта кармоого милдеттендирүү зарыл. Бала менен жаңы китеп окууга, мультфильмдерди көрүп, кол өнөрчүлүк менен алектенүүгө болот. Көңүл буруңуз, коопсуздук үчүн балдардын өз алдынча үйдөн чыгуусуна, башка адамдар менен байланышта болуусуна жол берилбеши керек.